килограмм салмактагы финалисттер менен тааныштырып кетени. Кызыл трикочу Махмудов Нурсултан. Сериал сыдык катындагы спорт мектеби командасынан машыктуучусу Кыргыз Республикасына эмгек сиңирген машыктуучу Ахмедов Мейрамбек. Көп трикочун болгон Замиров Азиз. Сериал сыдык атындагы спорт мектеби жана Кыргыз мамлекет дене тарбия жана спорт академиясы машыктуучусу Сейиттер Союзунун спорт чебери, Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген машыктуруучу жана Кыргыз Республикасынын кадеттер курама командасынын башкы машыктуруучусу Ратбек Мамбетов. Кол чабуулар. Get the
Он давай. Махмудов Нурсултан Эволду. Руор. Мендеш Биткерлен Гейн.